Bostir ayında jarışkan taştandı poligonuna yıl sayın 15-20 min kub taştandı tögülüp durat. Özgüçö jaykısın köp bolup, jergülüktülörünün negizgi köygöylörünün biri bolçu. Bul maselenin çeçüügü aileli çoğulup, çeçüü joldorun izdep akırında taştandını irgöyçü zavod kuruu çeçimi kabıl alıngan. Buga layık ekologiyalık fondko jazılgan долбоор ийгиликтүү өтүп, каражат бөлүнгөн. Ушу Бостердин жаштары уюшуп экологияны кичине коргойлу деп ушу маселени проект жазганбыз. Экофондтон колдоо таптык. Анан ушу ошонун негизинде биякты баштадык проект. Сортировочный кылып биринчи. Айыл жаштары долбоорго ылайык алынган жабдыктарды өз күчү менен курап ишке киргизүүдө. Муну менен бир топ каражат үнөмдөлүп, ага кошумча керектүү жабдыктар алынып жатат. Негизинен таштанды иргөөчү линия жакшы иштеп кетсе, таштандыны кайра иштетүүчү заводдагы ишке киргизүү каралып жатат. Мындан сырткары полигондогу уулуу калдыктарды толук зыянсыздандыруу, калдыктардан бөлүнгөн заттарды жер кырчына өткөрбө, таасирин азайтуу үчүн алдына геомембрана плёнкасын төшөө иштери белгиленүүдө. Курортный зона болгондуктан көлгө жакын биздин расположениебиз, жайгашкан жерибиз көлгө жакын болгондуктан баягы жер астында сууларга кошулуп, кийин баягы убакыт өткөн менен дагы бир ар кандай себептердин аркасында бир көлгө бир зыян алып келбесин, ушу жашап турган жерибизге зыян алып келбесин, жүзүбүз жарык болсун деген аракет менен мына ушул чашка кылып геомембранадан алдына бир төшөйлү деп атабыз. Полный тазалап чыгабыз да геомембранадан төшөсөк Кыргызстанда биринчи болотко деп ойлойм. Буга чейин таштанды полигондорунда өлгөн жапайы жана үй жандыктарын көмүүчү жайлар каралып келген. Бул багытта бостерликтер өзгөчө ыкма колдонгонун турушат. Алар атайын жасалган мешке баарын өрттөп, толугу менен зыянсыздандыруу жагын карашууда. Делается для того, чтобы на свалке. Бул жабдык таштандыга ырытылган өлгөн малды, чириген азыктарды өрттөп, жок кылуу үчүн жасалып жатат. Мындан зыяндуу түтүн да чыкпайт. Өлгөн мал эти күл болуп жок болот. Мунун баары эле экологияга болгон аяр мамиле. Мисалы, мал эмнеден өлгөнүн аныктап жүрүшпөйт да, ыргытып жиберишет. Бирок аны толук зыянсыздандырбаса кооптуу болушу мүмкүн. Ошондуктан бул ыкма аркылуу жок кылуу керек. Бостер айылындагы таштандыны иретке келтирүү үчүн дагы бир долбоор иштеп, анын жардамы менен чоң таштанды чыгаруучу унаа жана башка жабдыктар, челектер алынган. Мындан сырткары таштанды полигонуна таза суу чыгып, электр энергиясы тартылган. Иргөөчү жаңы линия март айында ишке кирет. Эжил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.